Салам, группа! 50 баллга эмне алам десеңиздер, биринчи айда ушундай үйгө керектүү каражаттардан алсаңыздар болот. Көрдүңөр Средство для чистки паркета, это экөө тең универсальный, 500 миллиграммдан. А могу средство для чистки паркета 1 литр. Средство для удаления накипи деген тоже 1 литр экен, калгандары 500дөн экен. Анан бир зубной пастаны коштум. «Перейти к оформлению» дегенди бастым. Жанакы акция деп атпайбы, «Акция недели» дегендер ушул жерде жайгашкан. Арзан баада алам десеңиздер, ушул жерден акция менен кошуп алсаңыздар болот. «Продолжить» дегенди басам. Азыр мына жанакы, көрдүңөрбү, жанакы жерде 133, анан 80 тоже бар да, белорусский рубли деп аткан. Азыр мен «Продолжить» баскандан кийин ошондон скидкасы чыгып атат, 25% скидка чыгып атат. Мына, 101,85 болуп калды. Ошондо 102 деп коеюн, 102 белорусских рублей. Макул, 101,80 дегени как раз 3500 сом чыгат экен. Көрдүңөрбү, 3500 сомго сиздер 51 балл кыла аласыңар. «Продолжить» дегенди басасыздар. Выберите страну: Киргизия. Россия болсо, Россияны тандайсыңар. Кыргызстандан Бишкекти эле тандайсыңар. Кыргызстандан Бишкекти тандап туруп, анан эме деп коесуңар, Бишкек тандап, анан «Оплатить позже» дегенди басып туруп, «Далее» басып койсоңор, кетет заказыңар. Ошондо 3500 сомго сиздер 50 балл кылып атасыңар, 51 балл.